Assalamu alaikum. Эгерде менин каналымда биринчи жолу болуп жатсаңыз, анда катталып, коңгуроочону басып кеткенди унутпаңыз. Бүгүн биз сиздер менен тез даяр болуучу жумшак сырдуу палочкаларды жасайбыз. Ал үчүн бизге керек болуучу азыктар: картошка, сыр, сливочный масло, же болбосо ордуна маргаринди колдонсоңуз да болот. Сухарик, жумуртка, өсүмдүк майы, туз. Картошканы сиз канча палочка чыгарганыңызга жараша алсаңыз болот. Мен 20 палочканы чыгарыш үчүн 8 картошканы колдондум. Картошканы алгач эле сууга бышырып алып, аны жакшылап эзебиз. Чоңдорун калтырбагандай кылып эзип, эзилген картошкага 80 грамм сливочный маслону кошобуз. Анын артынан чуркап эле тузубуз келет. 1 аш кашык тузун кошсок болот. Картошка тузду бат эле сиңдирип алгандыктан тезирээк аралаштырбасак, бир жеринде тузу көп, бир жеринде аз болуп калышы мүмкүн. Мына ушул жерден биз өзүбүз каалагандай форманы чыгарып алсак болот. Мен сырду таякча кылгандыктан мына ушундай формага келтирип алдым. Эгерде сиз башка форманы кааласаңыз, өзүңүз каалагандай кылсаңыз болот. Жумуртканы дагы сиз канча даана чыгарышыңызга жараша аласыз. Мен 2 жумуртка алдым. Жумурткабызды бирдей түскө келгенче жакшылап аралаштырышыбыз керек. Мен сухарикти даярынан сатып алдым. Эгерде сиз үй шартында кылгыңыз келсе, анда катып калган нанды жакшылап майдалап, ага черный красный перец, туз кошуп аралаштырып алсаңыз болот. Эми бул жерде биздин сырларыбыз үшүп калбаш үчүн картошкага кийиндиребиз. Биздин палочкаларыбыздын акыркы кийимин шубасын кийиндирип алалы эми. Биринчиден сухарикке салып оройбуз, анан жумурткага салабыз, анан кайра сухарикке салабыз. Ушуну жакшылап эстеп калыңыз. Кайра эле ошол көрүнүштү дагы кайталайбыз. Биринчи сухарикке салып оройбуз жакшылап, кайра жумурткага, кайра сухарикке салабыз. Даяр болгон таякчаларыбызды кыздырган майга түсү өзгөргөнчө гана кууруйбуз. Анткени биздин картошкабыз менен сырыбыз булбушкан даяр. Бизге болгон түсүн алтын түскө келтирсе гана жетиштүү. Эгерде сизге жаккан болсо, жөрөкчө менен коңгуроочону басып кеткенди унутпаңыз. Кийинки даамда көрүшкөнчө саламатта калыңыз, тамагыңыз таттуу болсун.